Саламатсыздарбы? Анда эмесе экинчи сабагыбыз онлайн тест бат сайтында тест түзүү боюнча болмокчу. Ал үчүн кайрадан эле Chrome'ду ишке киргизебиз. Адрестик жолчого сайттын адресин жазабыз. onlinetestbat.com деп жазгандан кийин Enter клавишасын басабыз. Басканыбызда сайттын башкы бети ачылат. Биз сайтка катталганбыз. Бул жерде аккаунттун белгиси чыгып турат. Эми тест түзүү үчүн ушул аккаунттун белгисин басабыз. Бул жерден тестти менюсун тандайбыз. Тестти менюсун тандаганыбызда ушундай бет ачылат. Бул жерде мои тести деп турат. Азырынча бизде эч кандай тесттер түзүлбөгөндүктөн бул жер бош чыгат. Эгерде түзгөн биз бир канча тест түзгөнүбүздө бул жерден түзгөн тесттерибиздин тизмеси чыгат эле. Азырынча бизде тест жок. Тест түзүү үчүн оң тарапта добавить баскычын басабыз. Добавить баскычын басканда ушундай бет ачылат. Введите название теста деген жерге биз тесттин аталышын жазабыз. Мисалы математика 5 класс деп жазалы. Андан кийин бул жерден образовательный тест тандайбыз. Добавить баскычын басабыз. Басканыбызда мына математика 5 класс деп тест түзүлдү. Бул жерде сол тарапта бир канча настройкалар бар. Биринчи дашборд. Дашбордтун ичинде тесттин качан түзүлгөнү, ал эми экинчисинде болсо бул тесттен өткөндөрдүн саны чыгат. Вопросов деген жерден тестте камтылган суроолордун саны чыгат. Ал эми оң тарапта тесттин статусу. Бул жерде азыр тест жабык турат. Биз качан окуучуларга тесттин ссылкасын жөнөтөрдү, ушул жерден тестти открыт баскычын басып, тестти ачып, анан ссылкасын жөнөтөбүз. Кайсы ссылканы жөнөтөбүз? Бул жерде основная ссылка деп турат. Ушул жерден биз ушул ссылканы окуучуларга жиберебиз. Бул жерде тесттин обложкасына сүрөт койсок болот. Ал үчүн изображение белгисин басабыз. Басканда ушундай терезе чыгат. Бул жерден выберите файл баскычын басканыбызда проводниктин терезеси ачылат. Бул жактан биз сүрөт тандап койсок болот. Азыр ушул сүрөттү тандайын, открыт баскычын басабыз. Бул жерден чоңойтуп койсок болот. Кайсы жерди кое турган болсок, сохранить баскычын басабыз. Демек, бул тесттин обложкасына ушул сүрөт коюлду. Андан кийин биз тестти настройка кылып алышыбыз керек. Ал үчүн настройки менюсун тандайбыз. Настройки менюсун тандаганда бул настройканын ичинде дагы 3 настройкасы бар. Биринчи негизги настройкасы. Негизги настройкасын настройкалап алабыз. Бул жерде показать номер вопросов жандырып коебуз. Анткени суроолордун катар номерлери көрүнүп турсун. Бул жерден окуучулар өздөрүнүн комментарийлерин калтыруу үчүн разрешить комментарий жандырып коебуз. Ошондой эле тесттеги суроолордогу кетирилген каталар жөнүндө билдирүү калтыруу үчүн разрешить сообщение об ошибках в вопросах жандырып коебуз. Андан кийин бул жерде перемешать вопросы жандырып коебуз. Анткени суроолор аралаш түрүндө чыксын. Мисалы, биринчи окуучуга биринчи болуп келген суроо кийинки окуучуга 5-же же 7-чи болуп келиши мүмкүн. Ошондо окуучуларга суроолор ар кандай иретте келет. Андан кийин бул жерде суроолордун санын чектебейбиз. Бул жерде дагы количество вопросов жандырбайбыз. Показать время прохождения жандырып коебуз. Тесттен өткөн убактысыны. Андан кийин бул жерде запретить копирование текста в буфер менен жандырып коебуз. Ошондо окуучулар тесттин суроолорун өздөрүнө көчүрүп ала алышпайт. Бул жерде по кнопке далее дегенди жандырып коебуз. Анткени эң акыркы сурооду жооп бергенден кийин далее баскычын басканда подтверждение
ответ чыгат. Андан кийин бул жерден сразу показывать правильный ответи жандырбайбыз, анткени окуучуларга туура жооптор көрүнбөш керек. Переходить к следующему вопросу только после правильного ответа жандырбайбыз. Эгерде бул настройканы жандырып кое турган болсок, анда окуучулар туура жооп бергенге чейин кийинки суроого өтө алышпайт. Бул жерде показать впадающий список вопросов прохождения жандырып койсок болот. Бул жерден показывать прогресс бар жанык бойдон тура берсин. Оценка теста жанык бойдон калат. Анткени ошол тесттин түзүлгөнүнө окуучулар өздөрүнүн баасын берсе болот. Жылдызча түрүндө, жакты деп ушундай бааларын берсе болот. Андан кийин перемешать варианты ответов жандырып коебуз. Ошондо варианттар дагы аралаш түрүндө чыгат. Мисалы, биринчи суроонун А варианты туура деп келсе биринчи окуучуга, экинчи окуучуга ошол эле суроонун туура варианты С варианты болуп келиши мүмкүн. Бул жерде обязательно ответы на все вопросы жандырып коебуз. Сөзсүз милдеттүү түрдө бардык суроолорго жооп бериш керек болот. Бул жерден ограничить время прохождения жандырып, окуучулар ошол тестке жалпы убакыт берсек болот. Мисалы, бул жерде 20 деп жаза турган болсок, демек тесттеги жалпы суроолорго 20 мүнөт убакыт берилет. Андан кийин запретить использование кнопки назад в браузере жандырып кое турган болсок, биринчи суроого жооп берип, экинчи суроого өткөндөн кийин артка биринчи суроого кайта албайт. Эгерде артка кайта турган болсо, досторунан ошол суроонун жообун сурап билип, белгилеп коюшу мүмкүн. Андан кийин бул жерден по кнопке завершить, выдавать подтверждение жандырып коебуз. Бул жерден запретить изменение ответа после подтверждения жандырып коебуз. Эң акырында бардык жоопторуну жөнөткөндөн кийин кайра жоопторуну өзгөрткөнгө мүмкүнчүлүк бербейбиз. Андан кийин акыркы настройкасын жандырбай койсок да болот. Бул жерде негизги настройкасы бүттү. Андан кийин настройки результата настройкасын настройкалайбыз. Бул жерден показать ответы на вопросы өчүрүп коебуз. Анткени эң акырында окуучулар өздөрүнүн жоопторунун туура эместигини көрбөш керек. Анткени көрө турган болсо, досторуна айтып коюшу мүмкүн. Показать правильные ответы өчүрүп коебуз, туура жооптор көрүнбөсүн. Андан кийин показать правильность ответа и набранный балл өчүрүп коебуз. Бул жерде өчүрсөк дагы окуучуларга жалпы жыйынтык көрүнөт. Бирок кайсы суроого туура жооп берди, кайсы суроого туура эмес жооп бергени көрүнбөйт. Жалпы упайы окуучуларга көрүнөт. Андан кийин доступ к тесту настройкасын настройкалайбыз. Бул жерден ограничить повременный доступ жандырбай эле коебуз. Убакыт боюнча настройка доступ берсек болот. Кодовой сөз аркылуу дагы доступ берсек болот. Буларды жандырбай эле коебуз. Ошондой эле тестке бир гана жолу кирүүгө уруксат берүү үчүн бул жерде настройка кылабыз. Не ограничено деген баскычты басканда бул жерде ограничение по IP жана башка настройкалар бар. Ограничение по IP деген тандап, бул жерден количество 1 десек, демек ошол кирип аткан компьютери же телефон аркылуу бир гана жолу кирүүгө мүмкүнчүлүк болот. Атын өзгөртсө дагы кайра башка кире алышпайт. Эгер бул жерди басып туруп 2 десек, 2 жолу кирүүгө, ал эми 5ти тандасак, 5 жолу кирүүгө мүмкүнчүлүк болот. Ушундай кылып настройка кылып алгандан кийин, андан кийин тесттин баштапкы баракчасын настройка кылышыбыз керек. Башкача айтканда, начальная страница. Начальная страница тандаганда бул жерде ошол тестти баштардан алдын ошол тесттин обложка, башкача айтканда мындай титульный листтин настройка кылып алышыбыз керек. Бул жерде башкы бетке
сүрөт коюп койсок болот. Ал үчүн добавьте изображение бөлүгүндө карандаштын сүрөтүн басабыз. Бул жерден выберите файл. Бул жерден биз сүрөт тандайбыз. Ушул сүрөттү тандап коеюн. Открыть баскычын басабыз. Мына сүрөттү чоңойтуп алсак болот, кайсы бөлүгүнө чейин. Андан кийин сохранить баскычын басабыз. Демек, тесттин биринчи башкы бетинде ушул сүрөт чыгат. Андан кийин описание деген жерге тест тууралуу маалымат жазып койсок болот. Мисалы, тест ушул күнү саат ушунчадан ушунчага чейин ачык болот. Андан кийин жооптор кабыл алынбайт дегендей. Бул жерде тестти тапшыруунун инструкциясын жазсак болот. Ал үчүн карандаштын сүрөтүн басабыз. Бул жерден ошол баш заголовкасын өзгөртүп койсок болот. Инструкция к тесту дегенде өчүрүп туруп, бул жерге тестти тапшыруунун эрежелери деп өзгөртүп койсок болот. Андан кийин бул жака тестти тапшыруунун эрежелери жөнүндө кеңири жазып койсок болот. Андан кийин бул жерден сохранить баскычын басабыз. Бул жерде добавьте формы регистрации бөлүмүнөн биз ошол тестке катталуу формасын киргизсек болот. Ал үчүн карандаштын сүрөтүн басабыз. Бул жерде заголовкасын өзгөртүп койсок болот. Заполните форму регистрации текстин өчүрүп туруп, бул жерге өзүңөр жөнүндө маалыматтарды жазгыла десек болот. Андан кийин кандай маалыматтарды чогултуп алууну кааласаңыз, бул жерден добавить баскычын басып, форманы даярдайбыз. Название параметра деген жерге аты жөнү деп коелу. Аты жөнү. Андан кийин обязательный к заполнению көзөнөкчөсүнө белги коебуз. Анткени милдеттүү түрдө сөзсүз өздөрүнүн аты жөнүн жазыш керек болот. Эгерде бул жерге галочка койбосок, анда тестке катталып аткан учурда аты жөнүн жазбай дагы өтүп кетиши мүмкүн. Аты жөнүн жазбай өтүп кетсе, ким экенин таппай калабыз. Андан кийин дагы кандай маалыматтарды чогултуп алууну кааласак, бул жерден добавить баскычын басабыз. Бул жерге мисалы аймактын аталышы дейли. Бул жерде строка болуп турганда окуучулар өздөрү маалыматтарды жазышат. Ал эми бул жерден биз маалыматтарды, аймактарды өзүбүз киргизип койсок да болот. Эгер аймактарды өзүбүз киргизип кое турган болсок, окуучу ошол жерден баскычты басып, өзүнө тиешелүү аймакты тандап койсо болот. Ал үчүн бул жерден пользовательский список дегенди тандайбыз. Строка деген жерди басып, бул жерден пользовательский списокты тандайбыз. Андан кийин настроить значение списка дегенди басабыз. Мына жолчого биз аймактарды жазабыз. Мисалы Бишкек. Андан кийин плюс белгини басып, кийинки аймактарды жазып койсок болот. Ош деп плюс. Эгерде туура эмес жазып алсак, ошол туура эмес жазылган текстке алып барып, мыштын сол жак баскычын бассак өчүп калат. Кайра оңдоп жазып койсок болот. Плюс белгисин басабыз. Андан кийин сохранить баскычын басабыз. Бул жерден обязательный к заполнению басабыз. Бул жактан добавить, мисалы мектептин аталышы. Бул жерге мектептин аталышын окуучулар өздөрү жазыш керек. Андыктан бул жер строка бойдон калыш керек. Обязательный к заполнению галочка коебуз. Добавить. Бул жерге жынысы деп кыз бала экенин дагы кайырмалап алыш үчүн жынысы деген маалыматты киргизип койсок болот. Строка басабыз. Бул жерден пол дегенди тандап койсок болот. Ошондо автоматтык түрдө
нужен деп чыгат. Обязательный к заполнению деп галочка коебуз. Дагы маалымат кошо турган болсок, добавить окуган классы деп киргизсек болот. Обязательный к заполнению. Андан кийин сохранить баскычын басабыз. Ошондо катталуу формасы ушундай болуп чыгат. Окуучулар бул жерге аты жөнүн өздөрү жазышат. Аймактын аталышы деген жерди басып, бул жерден өздөрүнө тиешелүү аймакты тандашат. Мектептин аталышын өздөрү жазышат. Жынысы деген жерди басып, бул жерден жынысын өздөрү тандашат. Окуган классын өздөрү жазышат. Начальная страницаны даярдап алгандан кийин эми результатты настройка кылып алсак болот. Ал үчүн сол тараптагы настройка бөлүмүнөн результатты тандайбыз. Бул жерден окуучуларга топтогон упайына жараша баалоо жүргүзүп койсок болот. Ал үчүн вставлять оценку по результату теста дегенди жандырабыз. Демек, бул жерде окуучуларга 5, 4, 3, 2 деген баалар автоматтык түрдө топтогон упайына жараша коюлат. Бул жерде 80 упайдан 100 упайга чейин топтосо 5, 55 упайдан 80 упайга чейин топтосо 4, ушундай болуп бааланат. Бул жерде кантип бааланат? Процент правильных ответов. Демек, туура жооптордун проценттик көрсөткүчү аркылуу. Эгерде бул жерден количество баллов десек, топтогон упайына жараша бааланышат. Эгерде баалоонун критерийин өзгөртүүнү кааласаңыздар, бул жерден изменить баскычын басып, бул жердеги упайларды өзгөртсөңүздөр болот. Ошондой эле баалардын түсүн дагы өзгөртсөңүздөр болот. Ал үчүн цвет деген бөлүгүн басып, бул жактан өзүңүздөр түстөрдү тандап өзгөртүп койсоңуздар болот. Өзгөрткөндөн кийин сохранить баскычын басабыз. Андан ошондой эле окуучуларга тесттеги жыйынтыгы боюнча сертификат кошуп койсоңуздар болот. Ал үчүн сертификат менюсун тандайбыз. Бул жерден сертификат по результату теста дегенди жандырабыз. Жандырганда ушундай тест сертификат берилет. Бул жерден сиздер өзүңүздөр жасаган сертификатты жүктөп койсоңуздар да болот. Ал үчүн төмөн жакта заменить изображение деп өзүңүздөр жасаган сертификатты койсоңуздар да болот. Эми сертификат кандай негизде берилиш керек? Ал үчүн выдавать сертификат на основе результата жандырабыз. Бул жерден шкаланы тандайбыз. На основе шкалы процент правильных ответов тандайбыз. Демек, туура жооптордун проценти боюнча. Андан кийин шарты, кандай шартта? Больше деп коелу. Бул жерге значениясын жазабыз. Мисалы 50 деп койсок, демек 50%тен өйдө көрсөткүчтү көрсөткөн окуучуларга сертификат берилет. Сертификатта имя пользователя деп турат. Ушул жерге окуучулардын аты жөнү жазылыш керек. Бул жерге аты жөнүн окуучулар өздөрү дагы жазышпаш керек. Мугалим дагы жазып кыйналбаш керек. Автоматтык түрдө жазылыш керек. Ал үчүн бул жерден имя пользователя на сертификате из формы регистрации жандырабыз. Бул жерден параметрин тандайбыз. Аты жөнү параметрин тандап коебуз. Анткени катталуу формасын толтуруп атканда аты жөнү деген параметрге окуучу аты жөнүн кандай жазган болсо, сертификатка ошол автоматтык түрдө келип коюлат. Ушундай кылып настройка кылып алгандан кийин сохранить баскычын басабыз. Бардык настройкаларны настройкалап алдык. Настройкалап алгандан кийин тесттин суроолорун түзөбүз. Тесттин суроолорун түзүү кийинки сабакта көрсөтүлөт.